Саламатсыңарбы кымбаттуу окуучулар, адабият сабагыбызды баштайбыз. Бүгүнкү сабактын темасы Жаңыл Мырзанын эпостогу образы. Сабактын максаты эпостун мазмуну менен таанышасыңар, чыгармага каармандарга талдоо жүргүзүп, анализдеп, ой жүгүртүү, негиздүү маалыматтарды бөлүп кароо көндүмдөрүбүздү калыптандырууну улантабыз. Ата журттун татыктуу уул кызы болууга, патриоттуулукка, эл жерди коргоого, сабырдуулук болууга жана ак ниет, намустуу болууга, таза тунук сүйүүгө жашоого жана туура жүрүүгө, улууну урматтоого, ата журтту сүйүүгө, аны коргоого тарбияланасыңар. Балдар, Жаңыл Мырза эпосу баатыр кыз Жаңылдын тагдырына арналган. Ал баатырдык эпостордун арасында өзгөчө орунду ээлейт. Бул чыгармадан баатырдыкты, патриоттуулукту, акылмандыкты, намысты, куру намысты жана армандуу сүйүүнү кездештирүүгө болот. Жаңыл Мырзанын эрдигин, кайратын көрө албаган душмандар аны аңдып жүрүп колго түшүрөт. Бирок өз намысын өтө жогору баалаган кыз туткунда да кадимки кайратынан жазбайт. Баатыр кыз баарынан эркиндикти жогору коет. Кыз да болсо өз уруусунун намысын коргоп, жеке тагдырын өлүмгө байлап кызматын кылат. Эпосто намыскөйлүк деген түшүнүк анын өзөгүн түзөт. Ал өзү ашык болгон түлкү баатырды жаа менен атып, кийинки тагдырын азаптуу да, армандуу да нукка бурган. Анын кайгылуу тагдыры кыргыз адабиятында ар кыл жанрда окурмандарга сунушталып келе жатат. Балдар, Жаңыл Мырзанын кыскача сюжети менен тааныша турган болсоңор, кыргыздын Нойгут уруусунун өкүлү, даңазалуу баатыр кыз Жаңыл Мырза 17-кылымда жашап өткөн деп айтылат. Ал эми эпос 17-18 кылымдарда Ойрот Жунгар доорунда пайда болгондугу туурасында айтылган маалыматтар бар. Сюжеттин жүрүшүндө Жаңыл калмактардын чабуулун токтотуп, элине тынчтык алып берет. Баатыр кыздын ашкан эрдиги, кайраттуулугу тез эле көп жерге тарайт. Кадагандын ханы Турсун, кыргызга белгилүү хандары Үчүкө, Түлкү, Кудаяр Жаңыл Мырзаны алабыз деп келип, анын колунан ажал табышкан. Жаңыл Мырза тарыхый инсан болуп саналат. Жаңыл Мырза эпосун кээ бир айтуучулар аны тарыхый болгон окуялар менен байланыштырышат. Жазгыч акын Тоголок Молдонун эскерүүсүндө Жаңыл Мырза 16-кылымда жашаган деген маалымат бар. Абдурахманов аны 17-кылымда жашаган тарыхый инсан деп белгилейт. Тоголок Молдо Жаңылдын доорунда кара багыштарда Калматай баатыр, иниси Төлөк, хан Шырдакбек, Үчүкө, Түлкү, Кара бейиттердин ханы Тейиш, анын балдары Ак Кочкор, Үлбүрчөк, Бургуйлар жашаган деп жазган экен. Баатыр кыз 1670-80 жылдарда жашаган. Бул туурасында кыргыз тарыхчысы, адабиятчысы Белек Солтоноев төмөнкүчө эскерген. Черик менен Нойгут бир тууган болуп, эзелден Турпан, Какшаал чегинде болгон. Эгерде Кытай жагынан кысталса Чериктер Кыргызияга атбашыга жете келип, бул жактан кооптуу болсо Кашкарга кетип турган. Нойгут кыргызы болсо ал тууралуу көп кабар жок. Манастагы Акбалтанын уулу Эр Чубак Нойгут болгон. 1670-80 жылдарда болгон Жаңыл Мырза Нойгуттун кызы болгон деп айтылат. Жаңыл Мырзага арналган, баатыр кызга арналган чыгармалар жөнүндө айтып кетсек, агартуучу профессор Касым Тыныстанов 1924 жылы Жаңыл Мырза деген тарыхый лирикалык поэмасын жараткан.
Кыргыз ССРнин эл акыны Тенти Адышева 1960-жылдарда Жаңыл Мырза чыгармасын жазган. 1996-жылы тарыхчы Калкан Керималы уулу Жаңыл Мырза аталыштагы 2 китептен турган тарыхый лирикалык изилдөөсүн жарыялаган. Адабияттын алыптарынын бири Кубанычбек Маликов менен акын Эгемберди Ирматов да бул темага кайрылып, Жаңыл Мырза драмасын жаратышкан. Мынакей балдар, Жаңыл Мырза эр жүрөк, кайраттуу, эч нерседен тайманбаган баатыр кыз. Бул айрым эпосто айрым түшүнүксүз сөздөр дагы кездешет. Алар менен таанышып ала турган болсоңор, бедөө деген сөз бул күлүк ат дегенди түшүндүрөт. Жамбы бул акча ордуна жүрүүчү уютулган күмүш. Кыса деген бул аңгеме, жомок дегенди билдирет. Манат илгери Бухарада чыгарылган түктүү кызыл кездеме. Маселет деген бул кеңешме, акылдашуу, пикир алышуу дегенди билдирет. Машыро деген бул кийим, үртүк деген ат жабуу, чеге бул майда кооз мык, таяныч, арка жөлөк деген маанини түшүндүрөт. Жаңыл Мырза жөнүндө кайсы маалымат силер үчүн маанилүү болду балдар? Жаңыл Мырза менен заманбап кыздарды салыштырып көргүлөчү. Бул тапшырманы Вендин диаграммасын колдонуп аткаргыла. Салыштырууну төмөнкү параметрлер менен жүргүзгүлө. Сырткы келбети, сапаттары, жашоо мүнөзү. Мынакей балдар, бул Вендин диаграммасы. Бир жагына Жаңыл Мырза жөнүндө жазасыңар, а бир жагына болсо, оң жагына азыркы мезгилдеги кыздарды жазсаңар болот балдар. Бул тапшырманы аткара алат деген ойдомун. Балдар, сабакты жыйынтыктайбыз. Жыйынтыктап төмөнкү суроолорго жооп бергиле. Жаңылдын ата энеси ким болуптур? Мурунку сабакта дагы өткөнбүз. Жаңыл Мырза жөнүндө маалымат айтып бергем силерге. Ошон үчүн бул суроолорго жооп бергиле балдар. Эмне себептен кыздын атын Жаңыл коюшуптур? Жаңыл Мырза деп эмне үчүн аташат экен? Атасы эмне үчүн кайгырыптыр? Каныша жөнүндө эмне айта аласыңар? Жаңыл Мырзанын балалыгы кандай өтүптүр? Балалык кези кандай өтүптүр? Эстеп жооп бергенге аракет кылгыла балдар. Бул эпостогу ички жана тышкы душмандар кимдер? Ички жана тышкы душман дегенди түшүнөсүңөр деп ойлойм. Баатырды өлтүрүү үчүн эмне кылышат? Баатыр кызды өлтүрүү үчүн. Бул эпосто кимдер менен болгон күрөш айтылат? Эпосто кимдер менен болгон күрөш айтылат? Кайсы баатырлар Жаңылдын колунан мерт болду? Бул жөнүндө билесиңер балдар, кайсы баатырлар мерт болгонун, эмне үчүн Жаңыл Мырза атып салганын айтып, жаа менен атканын силерге айтып бергенмин. Жаңыл Мырза кайсы сапатты жогору коет? Мына ушул суроого дагы жооп бергенге аракет кылгыла балдар. Кайсы сапатты, адамдын кайсы сапатын ал жогору коюп баалайт? Бүгүнкү күндө Жаңыл Мырзадай болгон айымдар барбы? Кандай ойлойсуңар? Бүгүнкү күндө азыркы жашообузда Жаңыл Мырзадай болгон баатыр, эр жүрөк айымдар барбы? Жаңыл Мырзанын образынан кайсы сапатты өзүңүзгө алат элеңиз? Өзүңөргө кайсы сапатын алат элеңер? Ойлонуп көргүлө балдар. Бул эпосту же поэманы деп айтсак болот, финалын башкача аяктасаңар болобу? Эгер кандай шарттарда эки каарман, бул Түлкү менен Жаңыл Мырза, бактылуу жашайт эле? Кандай ойлойсуңар?
бактылуу жашай алат беле? Кандай шарттарда түлкү кандай мамиле жасаса, жаңыл мырза менен бактылуу жашамак? Балдар, жакшылап ойлоңула. Анда эмесе балдар, саламатта калгыла.